Белгилүү ырчы Нурлан Насип Порше унаасын белекке берет. Белгилүү эстрада ырчысы Нурлан Насип кечээ, 20-январдан тартып гив оюнун баштады. Сыйлыкка баалуу белектерден тышкары Порше унаасы берилет. Бул тууралуу ырчы өзү маалымдады. Гив башталды. 20-январь саат 8ден алгачкы белектер Нурландан Порше баракчасына ойнотула баштады. Сиз болгону Нурландан Порше баракчасына кирип, баардык спонсорлорго катталышыңыз керек, деп билдирди ырчы. Эскерте кетсек, Нурлан Насип Токтогул районундагы Терек Суу айылында 1990-жылы 10-сентябрда жарык дүйнөгө келген. 2018-жылы ырчы Асель Кадырбекова менен баш кошуп, учурда жубайлар Дария аттуу кызын тарбиялашууда. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер.